Чыныбай Турсунбеков. Өткөн өмүргө штрихтер. Сыр жыттанган парталарга отуруп, тамга үйрөткөн мугалимге кошулуп, биз бир кезде чөкө таандай чурулдап, «Ата атка така как» деп окудук. Сабактан соң үйгө чуркап энтигип, 4-5 алсак сүйүнчүлөп келчүбүз. Эч кими жок Айкан деген эненин күндө барып суун ташып берчүбүз. Балдар болуп эшек минип, анан да чүкө ойноп кармалчубуз агайга. Кечиндеси кой тосконду унутуп, атабыздан тил укчубуз далайга. Канаттуунун баарын дос деп билчүбүз, арасынан чыйырчыкты сүйчүбүз. Багыбыздын бутагына жазында уя кадап коюп, күтүп жүрчүбүз. Чыбык минип, чымын коюн жарышкан, көкүлдөрүн сылап тарап алышкан. Октябрят болчубуз биз анда, ак көйнөккө кызыл жылдыз тагышкан. Чачтарды да ыгы менен таранып, күзгү алдында узагыраак каранып, а жайында биргелешип иш кылып, колхоздун көп керегине жарадык. Ажырышаар мезгил келип, акыры автоунаа бизди ар кайда ташыды. Эми кайра жолугууга келатып, сылап коем суйдан тарткан чачымы.